Ө, туугандар, амал кылгыла, амал кылгыла. Пайгамбарыбыз алейхисалам сахабаларга «Амал кылгыла» деп. Сахабалар пайгамбарды көргөн, «Биз сахаба болгонбуз» деп, ага таянып албагыла дейт. Чоң атам молдо болгон, тай атам молдо болгон, бизде китеби бар, мына китеби турат. Ой, ажыга барып келген экен деп мактана бергендер көп болот да. Өзү намаз окубайт, бетин жуубайт, оозунан тамеки жыты бурук турат, бутун жуубайт, байпагы жыттан дыргы шыпка жабышып калат. Анан сүйлөгөндө «Чоң атам ажыга барган экен, молдо болгон экен» дейт. Чоң атаңдын молдолугу сага көлөкөчү тийбейт. Ар ким өзүнүн амалын өзү кылыш керек болот. Пайгамбарыбыз алейхисалам сахабаларга сүйлөп атат: «Ала фаъмалу», амал кылгыла, амал кылгыла, аткаргыла, жакшы амалдарды кылгыла. Кудайдан этият болгула, алданып калбагыла, убакыт өткөрүп койбогула дейт. Амал кылгыла, Кудай Таалам каары катуу, эгер амал кылбасаң. Амал дегенде, урматтуу бир тууганым, кембагалга 2 сом берип коюп, соткага тартып чыгарып койгон эмес. Амалдын биринчиси Кудайды таануу, келиме айтуу, андан кийин намаз окуу, орозо тутуу, зекет берүү, колдон келсе ажылыкка баруу. Мына быйыл колдон келбей турат, көрдүңүзбү? Колдон келсе ажылыкка баруу. Аннакум му'разуна ала а'маликум. Билгиле, кыяматта амалыңар менен сунуш кылынасыңар, көрсөтүлөсүңөр. Амалдарыңар менен кадырыңар көтөрүлөт, амалдарыңар менен кадырыңар түшө турган болот. Силер амалдарыңарды көрөсүңөр. Муну сен кылгансың, намаз сен окугансың, орозону сен туткансың, сен ушундай кылгансың деген сөздөрдүн баардыгы айтылынат дагы, биздин кылган амалдар бизге көрсөтүлөт. Түн ичинде кылган амалдарың, күндүзү кылган амалдарың, адамдын бетине жакшы сүйлөп, аркасынан кылган амалдарың, элдин көзүнчө эстүү болуп, такыба болуп сүйлөп, эл жок жерде мыйзам бузуп атканың, мамлекетти алдап атканың, жеп атканың, башка кылып атканың баардыгы өзүңө көрсөтүлөт. Сен бүгүн билинбей калса, караңгы кирип кетсе, сен бийликте турганда эч ким бетиңе айта албай аткан болсо эле, ал жок болуп калбайт, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн келгиле, биз өзүбүз менен өзүбүз, өзүбүз нафсибиздин ортосунда, Кудайдын ортосунда ошол кылган ишим туурабы, жокпу деген маселеге сөзсүз түрдө маани беришибиз керек. Кимде ким сары кычышалык, тырмактын ичинде ак болот кээде, ошонун агынчалык кичинекей жакшылык кылган болсо, анын жакшылыгын сөзсүз түрдө көрөт. Ал эми кимде ким мына ошол тырмактын агынчалык, сары кычынын данынчалык кичине жамандык кылган болсо, анын дагы жамандыгын тартат деди. Бул Куранда келген аятты тастыктап келген пайгамбарыбыздын осуяты.